Иш илгери Синан офицер. А, Рыфат, кош келипсиз. Жай элеби? Рахмат. Жездем бул жака келиптир го, каякта азыр? Кабатыр болбо, абакка жибердик. Абаккабы? Кабатырланба дейсиз да, анан абакта дегениңиз эмне, офицер? Анда мени да жибергиле. Балам, Халил сага эмне болгонун айтты. Сенин ага эч тиешең жок, сен үйүңө бара бер. Ошондой, бирок башка окуяларга тиешем бар. Кайсы окуяга? Немедеги окуялар, мисалы, автобустан карыяларга орун бербеш үчүн дайыма уктамыш болуп калам. Айрыкча кичинемде дүкөндөрдөн дайыма сак зуурдаар элем. Рыфат, тур, кет, жогол, бар, үйүңө барып жат. Офицерим, жездем түрмөдө жалгыз кала албайт, аябай коркок. Мени да камагыла. Айрыкча мен расмий документти оңдоп салгам. Оңдоп дегениң кандай? Кандай оңдоппу? Банкта менин 300 лирам бар болчу, сандарды алмаштырып 30 000 лира кылып жазгам. Анан кызым берип коюшту. Тур, жогол, балам, бул жерден. Кыз мыз кайдагы банк, кишинин башын айлантпай, эшикке чыгаргыла Бир муну. мүнөт, бир мүнөт дейм. Уксаңыз, мен сизге дүкөнүбүздө зыяндуу чөп.